Ассалому алейкум, туугандар! Бул үйдүн электричествосун кылып бүттүк. Ушул убакыттын алдында внутренний кабелди тартып, азыр подробно, кыска нуска түшүндүрөм. Бул жерге учетчик коюлат. Бул жерден алтылык зым тартылды. Тартылып, бул жерге келет дагы, анан бул жерден ар бир комнатага бирден автомат коюлат. Азыр бул киргенде холл, сол жакта кухня. Кухняга точкалар көбүрөөк коюлат, себеп дегенде эмеге сайлай турган нерсе көп болот да, холодильник жана башка нерсе. Үчтө розетка боло турган болду, эки, тиги үч. Бул жакта эме, включатель. Анан кийин бунун бирөөсү софит. Софит билбегендер үчүн, эмени, кухняга, эмеге, коридорго, залга софит коюлат. Софит деген бул эмеге бассейн деп коет, крышаны, потолокту. Ага сегиз лампочка же болбосо 10 же 12 лампочка коюлат, ошону софит деп коет. Бул жак экинчи комнат. Потолокко тартыла турган зым гофра менен тартылыш керек, себеп дегенде коопсуздук, против пожара деп коет. Бул үчүнчү комнат. Бул жак төртүнчү комнат. Азыр буну биз улап алдык светти өзүбүзгө. Гофра, как обычно. А бул жак, бул жер тосулуп, душ болот. Душка эмеге обязательно коюш керек, по желанию, кээ бирлери колдойт, кээ бирөө колдобойт. Эмеге, дымоходтукунчу, ошого мына көрүп атасыздар, эки эме зым торчать этип турат. Бирөө дымоходтуку, бирге дагы эки включатель. Анан бул жерге үч эмеге, розеткага. Бул бешинчи комнат. Ошондо беш комнат үй, холл менен алты, душ менен жети. Бул ушундай үйдө беш, алты, жети комнат болсо, холл, эме, душтары менен 15 000ге электричествосун внутренний тартабыз. Бул үйдүн ээси мага кышта байланышка чыгып, ценаларды тактап туруп, иманка 1000 сомго турган. Келип көрүп, баалашып, баа баш алганбыз. Биз кышта баа баш берсеңиздер, скидка менен арзаныраак алабыз. Ошого бул үйгө бүтүшүнө 10 000 сом алгам. 10 000 сомго электричествосун таптырып бүттүк, кудай кааласа, кудай буюрса. Үч ишин алгам: биринчи электричество, экинчи ылай шыбак, анан кум шыбак под маяк. Ушу, туугандар, биздин иш көңүлгө жакса, уста керек болсо, звонок кыласыздар. Бизде биринчи ценаны тактап алып туруп, жалашан иште кереги 1000 сомго которосуздар, алыс жерге 2000 сомго которосуздар. Барып көрүп, баалашып, баа баш алганда ошо 1000 сом, 2000 сомду кошуп коесуздар. Бир ай, 1,5 ай күтөсүздөр, себеп дегенде бизде очередь.